Arkası dört kitap. Vay yay yay. İçinde kaldı. Vay yay yay. Так, kaç çıktı hazır? Seranto 65.000 mi? 5.000. Kaç? Ben 35. 133.000 mi? Hmm. 1.7 dizeli. Ha. Yılı kaçlı? 17. 17. Sizinki kaç çıktı? Bu sizinki 300 mi olar? Sizinki cana eme öyle tuğan. Sanata. Sanata. 156.000. 156.577 yılı. 2017. 2017. Экобиом газы. Tonlar assalamu alaikum. Jalpı kattaluvçular, Nurkey YouTube kanalının körüvçüleri, mando kuningizler menen. Salamatsızlar be. Hurmatlı bizden kattaluvçular, özgöçü avto süyüçüler, taksist kollegalar. Bişkek şehrinden jalpıñızlarga salam aytabız. Tonlar, videonun ayağına çeyin körüñüzdör. Ayağına çeyin körsöñüzdör tüşünösüzdör. Buyursa men özümdün dosum Koreyada maşina aldırıp atat. Zakaz kılsañızdar bolot. Koreyada mındai aytkanda Ayaş ükeüz oşol jakta, Ayaş iniüz oşol jakta. Buyursa uşul videonun komentariyge tüşsöñüzdör. Başında menin özümdün WhatsApp gruppam bar bilesizler buga çeyin. Oşol jakka katталганды unutpañızdar, koşulganды unutpañızdar. Koreyadan iniüz maşinelerdi tartıp jönötöt bizge. Hüsön degen iniüz. Men anı mümkün bol uşunça oşo WhatsApp gruppaga je bolbosa oşul YouTube'ga salıp turganga hareket kılabız. Egerde köñülüñüzdörgö jaksa maşineni sizler kalagandan maşineni zakaz kılıp aldırıp beriyoruz. El katarı buyursa kızmat 400 dolar bolat. Kızmat akı. Alacaktan sizler tandagan maşineni barıp körüp, kareistermenen sülöşüp, maşineni alıp, alacakta dokumentlerini turlap, kalasanızlar ekspres dostavka menen, kalasanızlar Vladivostok'a çeyin polnyi dokumentini turlap, anan konteynerden salı veren. Naşınday kızmat üçün 400 dolar bolat. Kalasanızlar bul jaktan oşol dostum menen joluğup sülöşösüzdör. Maşinelerdi buyursa men mundan kiyin buyursa Koreyadan dagı bizdin oşol Hüsön iniüs tartıp jönötöt. Video uwak saaты menen körösüzdör oşol автоунаалар боюнча. Мынол маштелер бүгүн келди. Буюрса бүгүн 6-чы число 5-чи ай 2023-чү жыл. Бишкек уактысы боюнча саат 7:15 мында калган кез. То есть 6 экен. Мен силерге ушул маштелер боюнча бир сыйр обзорду тартайын. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ушул маштелер кандай келди, растаможка кандай болду, бар жогун ошол видеонун түшүндүрүп өткөмүн. Азыр дагы кошумча айта кетебиз. Мынагы машиненин растаможкасы 157 000 болду. Наркыныкы 100. Наркыны растаможкасы канча болду эле? 132 000. Kia Seranto 2017 1.7 turbo dizel. A bu Kia Hyundai Sonata Norice 2017 Экобиом газда. Мунуку 157 000 болду. Так, машина боюнча мокрый асфальт, өңү, экөөнүн тең өңү. Жакшы, такси болгон эмес. Так, азыр машинени ачып коёюн. Анан мына Sportage дагы көрсөтөбүз. Бүгүн 5 машина келди. Ушул 2 уна, Sonata Norice, анан Sportage. Kia Sonata 2019 келди. Ошо видеодо көрөсүздөр аягында Spark келди. Анан бул жерде полный электрокөтөргүч тайниктер, блокировка, разблокировка, электрический түзгү, кожаные сиденья. Ну, бисмилла. Так, вот алдырып дагы көрөбүз. Экобиом газ да, мультироль. Бул жакта корректировка фара, антибукс бар экен. Пробег 262 000. Бул жакта дагы кондиционер бар, климат контроль, өзүнүн штатный мафону, анан эко режим бар, USB зарядка. Мынакей ички состояниеси, мынакей жаңы эле түшүрүп азыр силерге видео обзор тартып атабыз. Потолоктору таза бар жогу. Азыр мотор жагындагы моторун ачып койчу.
Так, меткаларны көрөбүз. Канчалык деңгээлде таза келет? Анан сиздер карап көрөсүздөр. Мына газ. 90 метрлик газ. Бардык заводской меткалар ордунда. Бул машине кандай келгенин ошол видеону толук көрсөңүздөр түшүнөсүздөр. Мына болт гайкалары чечилген эмес. Мынакей капоттун крышкасы дагы таза. Мотор оталып турат. Мотордун защиткасы ордунда. Но болт гайкасы да чечилген эмес. Таза. Мынакей. Бар жогу таза. Бул Hyundai Sonata New Race. Канчага турду общий? Растаможка менен 11100 туруптур. Экспресс доставка менен келди, 45 күндө келиптир. 1 ай 15 күндө. Мынакей. Так, кааласаңыздар будан заказ кылыңыздар. Анан Kia Sportage чыгарылган жылы 2000. Медет. 17 беле, 18 беле? 17 а? Бул дагы 17. 1.7 турбо дизель. Тегерек чети абсолютно таза туугандар. Тегерек чети таза. Мынакей. Экодинамик. Азыр комплектация боюнча көрсөтөм. Бул жерде 5 ключевой доступ бар. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический кузгу, кожаные сиденья. Бисмилла. Айдап келдим, 1.7 турба вообще мощный экени. Круиз контроль бар, мультироль, подрулевой липсток. Бұдан да антибукс бар екен. Пробеги 167 000 екен. Пробеги 167 000, GPS навигация бар екен, сенсорный монитор, блок управления. Старт-стоп, 90-й климат-контроль, кондиционер, подогрев переднего сиденья, подогрев руль. Бұл жақта драйв. Спуск айдағанда басып қоясыз тұр, баяғы гуленіп кетпейді машина. И автомат коробка, подлокотник. Сиденья сынылды түшіріп қойдық, тонировкада келген екен, тонировканы чечіп қойдық алдына. Анам мұндай регистраторы мен болады екен, интернеттен қарасақ, ол регистраторлар қымбат екен. Так, мунун мотор жагы боюнча, капот жагы боюнча да сиздерге көрсөтүп коёюн. Так. Бул машинанын немеси крышка багажник чечилип келди. Крышка багажник. Но заводской меткалары бар жоқ орнында. Мынакей крышка багажник көрдіңіздер бе? Бияқтан жаңағы жиде вокзалдан 2000-ге балдар чоғылтып берді. Полный бампер, сампер, фара, сара. Ыржақ бір жақтарына. Мынакей, мынау несі екен? Бұл знактары. Бұл жағында Кореядан келген мыналар. Так, азыр мотор жагын да көрсөтөбүз. Опа. Мынакей. Крышка багажник. Ой, капоттун крышкасын койду, фараларын койду. Анан бамперин коюп берди. Бул жерде 1.7 турбо дизель. Нашындай туугандар, буга чейинки видеолорду көргөнсүздөр, авторынактан баягы көк чөптүн үстүндө тартылган Toyota Camry. Жана ошол эле көк чөптүн үстүндө тартылган кара Hyundai Grandeur. Туугандар, ассалам алейкум. Жалпы катталуучулар, Nurkey YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Саламатсыздарбы, урматтуу авто сүйүүчүлөр, ага ини достор. Жалпы YouTube көрүүчүлөр. 2018 болчу экөө тең. Ошол машинелер дагы ушул досумдуку, буюрсабы. Эгер керек болсо чала бересиздер. Биздин WhatsApp группага кошулганды унутпаңыздар. Эгерде ал жакта адам толуп кетсе, башка группаны дагы ачканга даярбыз туугандар. Буюрса, кызматта болобуз. Ушул досумга заказ берсеңиздер болот. Ошол Кореядагы Үсөн инибиздин номерине коюп коебуз видеого, экранга же болбосо видеонун темасына.
кайрылсаңыздар болот. Ошол кызмат акы $400 тугандар. Ушундай силерге дагы машинаны алдырып беребиз. Аке. Ушундай тугандар. Видеону буюрса аягына чейин көрүңүздөр. Ана сага. Мына азыр жаңы эле ачылды. Үстүндө санат окшойт. Астында эмне машина экен? Бул да Kia. Бул сиздин көй байка. Кайсы машина бул? Үстүңгү санат экен. Мына эмне машиналар бар? Sportage, Sonata. Азыр баарын чыгарат мынакей. Ушундай акыбалда келет тугандар. Эл эл эле байлайт экен да. Мынакей азыр бул байкелерден комментарий алабыз. Ким аркылуу заказ кылды. Электрический экен. Аркаңга эшикте. Мынакей контейнерлер түшүп атат. Бул жакта дагы машинелерди чыгарып атат. Касем бар экен ичинде. Мына портерлерди көрдүңүздөрбү? Базарда келген, базарда турган портерлер ушундай акыбалда келет. Бул жактан балдар чогултат. Мына жакта машинелерди чогултуп атат. Бул спорткар окшойт а сиздики? 3-3 объем спорт. 3-3 объем. Канчага турду азыр? 28-30. Жылы кайсы? 2018. 28. Медешти каяктан тааныйт элеңиз? Сыргак. Тааныштар аркылуу. Сизге кайсы машина тууган? Не машина? Саната. Жылы кайсы? 19. Медешти каяктан тааныйт элеңиз? Медешти каяктан тааныйт элеңиз? Практикасынан. Караңыздарчы мындай. Ступица жактан кадоо жактан келет экен. Азыр чыкканда дагы көрөбүз. Ал жерде касем келиптир. Бу машина Кыргызстанда канча турат байка? Дайым битти. Туруп эле. Сиздики. 30-35 тең керек го. Кайсы нерсе болду? Растаможкасына. Өзүңүз айдайсызбы? Каяк жака? Бишкектерге. Мына караңыздар, это 10 сантиметрге да жетпейт. Өтө катуу байланат экен. Да, биринчи машина чыгып атат. Эй, братан, коркпа, айдай бер, трамп бар. Азыр алдынан көрөбүз, кандай машина экен.
Hadi hadi ver. Hayır. Yok. Hadi. Hadi. Скорста турганда ашылбай. Э, багаж алсаң скромка, багажлар шоқ. Ай, я маша. Электрический кем, да? Там не жаба. Чықпай дейсің әне мен. Порселле деген. Запасқан орнында аккумулятор тұрау, э? Бұл машина мен маған да қызық болды. Насос жоқ екенсің да? Жоқ насос. Стингер. Спорткар бұл деймін. Бұл сойда етіп қалды қазір? Stinger çıktı. Karangızlar. Sport kar eken. Так, эм саната кийинки машина. Arkası kötülük kötü. Ay ay yine çütüle kaldı. Vay ay ay ay. Çütüle kaldı. Asırdan kaldı. Şuna yakı aldı gelet maçtığında. Аз жерден қалды. А, бұл санат екен. Мокрый асфальт. Дөңгелектер жақсы екен, асас сен есе. Яқа бүрендерімізде. Ештің карман ішінде мына. Бос болды. Мына мына карман ішінде. Дөңгелек салабыз, дөңгелекті. Я, байке, аз жерден қалды. Сен мындайлар көп болады. Қаншам жол тұрады? Іш бар жерде. Нормальный пішті да. А? Краскасы родной ұқшайды. Мен қараңыздар. Неге? Я. А, у тебя тут ау? Алдынкы баллон салат. Капталынан келіп тұр, ем артын салат. Вообще, профессионал болып қалып тұр. Көрдіңіздер ме? Да, ішінде мына машиналар бар. Ішінде саната бар екен. 20-21.
Spark okşaydı. Kengisi Spark okşaydı. Spark. Şunday matraslarda. Acak bir cana koyup, stop maşine vurul baş için. Morning kimdiki morning? Skue. А спарка? Сиздика? Унмай кая кетесиз азыр? Растамашка кылып эле сразу. Кайка дейсиз туган? Ош жака, ош тарапка? Шекте калабы. Шекте калабы. Мординг. А, спарк. Chevrolet Spark. Так, фара койлат. Крышка багажник, бампер. Эй, алдыңкы бампер. Мотордың крышкасы қойылады. Капоттың крышкасы. Ана сала. Arkası açık iken de. Kia Sportage. Пробеги бир 150 плюс минус ко. А скоро ильчи. Аккумулятор үзүп кеткен. Болтторун таптыңбы? Матрас сатылабы? Алдың арбы документті. Так. Так, а қаншадан төленді? 6800 төледі. 6800. Ем не болады? Е. Растаможка. Эми растамыш калабыз да. Так, туугандар кеттик анда. Бул жака мындай жилетти строго кийип кире турган режим кылып коюп тур. Бул да бир бизнес. Азыр растамышканы кылабыз. Анан машинелердин общий стоимости канча болот, анан силерге толук айтабыз. Общий 5 машина. Так, живой очерет, па? Живой очерет, па? Калоочулар оформит этот кен. А, бул банк турбайбы, э? Так, канча чыкты азыр? Серанто? 65 миң, 3 миң. Канча? 93 миң. 133 миң бе? 1.7 дизель, э? Жылы кайсыла? 17. 17. Сиздики канча чыкты? Мо, сиздики үчөтүн оңорчу. Сизге жана эме эле туган? Саната. Саната. 156 миң. 156577 жылы. 2017. 2017. Эки объем газа. Растаможка болду машинелер азыр. Эн меси калды дагы. Болдубу? Это 2 саат убакыт кетет экен да. 1 саат. Батпай кетчү беле. Эки адам болса.
Adam köp bolat degin. Ha. Ya.